саламатсыңарбы балдар Қайрадан мен силер менен абдан кубанычтамын анда отырып, оқу окуу арды даярдап сауаққа көңіл бұрығыла. Келгіле балдар Өтілгін темаларға кайталоо жүргізу алалы Текстеп деп эмнени мааниси жақтан байланышқан эки же андан көп сүйлөмдөрдүн тобу текст деп аталат текстке мүнөздү қандай белгилер бар текст бөлүмдөрдөн турат аларды абзац деп да коебуз тексттин башталышы өнүгүшү жыйынтыгы бар сүйлөмдөр бири бири менен мааниси боюнча байланышып турат ошондой эле текстке ат коюуга болот келгиле балдар бул сүрөткө көңүл буралы бул сүрөттөн эмнени байкап турасыңар бул сүрөттө кимдер тартылган алар эмне кылып жатышат ооба алар туруп жуунуп Тамақтанып, сабақ оқып, жана салып алып жат жатышат демек бұл балдардың қандай иш де деп Ова, бұл бір күндік күндүк күн тартиби Сенің бүгүнкү күн тартибиң қандай? аны не десек болот Ова, ал план деп аталады план деп эмнени айтабыз план латын тілінен алынған сөз ал бизче тегіздік дегенде білдіреді. демек балдар ар бир нерсені тегізді, түзді, ұраттылыққа келтіру, план түзүү деп аталат демек бүгүнкү сабақта біз текстке план түзүү жөнүндө сөз кылмакчыбыз бүгүнкү сабакта план жана аны түзүү жолдорун билесиңер текстке план түзөсүңөр анда эмесе балдар келгиле бул сүрөткө көңүл буралы сүрөттөн эмнени көрүп турасыңар бул кайсы чымчык ал кандай аталат тура бұл калибри ал жөнүндө қандай малыматыңар бар ооба калибри дүйнөдөгү эң кичинекей чымчык келгиле балдар анда сүрөткө карап үч сүлөм түзүп көрөлү кандай сүлөмдөрдү түздүңөр анда бул сүлөмдөргө көңүл буралы өзүңдүн түзгөн сүйлөмүң менен салыштыр биринчи калибри дүйнөдөгү эң кичинекей жана кооз чымчык көпөлөктөрдүн эң аз жашағаны үш күн жашай. калибри бір күндө өз салмағынан екі эсе көп азык жейт балдар сілер қандай деп ойлойсуңар Бұл сүйлөмдөр текст болуы? Емне себептен алар текст болбойт анткени балдар текст болшы үшін текстке мүнөздүү белгилер сақталышы керек анда эмесе бұл сүйлөмдөргө көңүл бұрғыла? калибри дүйнөдөгү эң кичинекей жана кооз чымчык ал абдан кичинекей болгондуктан аарылардан бир аз гана чоңураак болот анын салмагы бир жарым эки граммга жетет ал бир күндө өз салмагынан эки эсе көп азык жейт кандай деп ойлойсуңар а бұлар текст ма? Далил дегілі? Оға. Бұл текст анткени бұл жерде екіден ашық сүйлемдір маңесі бойынша байланышып бири бирин Текст турат айтылу айтылуучу ой иреттүү болушу керек oy ıraatı minin boluşu üçün tekstke plan tüzlüt. Teksti bir bütündük de balsak, anda ana bölüktör göbölöz. Al bölüktörüz tekstin baş dalışı, önü güşü, jana jeyntik da de bölünür. Alemi bölüktördün ağır birinde türdü oylar kamtılat. Alar Абзас менен берилет ал эми абзац деген эмне текст бөлүмдөрдөн турат мына ошо бөлүмдөр абзастар менен берилет ар бир абзаста жаңы ой айтылат демек текстке план түзі үчүн эмне қылу керек текстке план түзүү үчүн анын жолдорун bilüğü kerek. Plan tüzünün yol doğru kanday bolot oyluysunlar. Plan tüzünün yol doğru birinci. Oylordun birleşine karay bölüktürgü bölüştürüyoruz. İkinci. Ağır bir bölüktün neğizgi oydu acıratıp karayız. Üçüncü. тексттин ар бир бөлүгүнө темача коюп чыгабыз анда келгиле балдар биздин сөз қылған азыркы калибри деген текстибизге план түзүп көрөлү план түзөрдө анын жолдорун эсиңе ал текстте қандай ойлор қамтылған? текстте үч түрдүү ой камтылган алар биринчи калибри чымчыгынын кичинекей жана кооз чымчык экендиги айтылды экинчи ой андан кейін анын салмағы жөнүндө маалымат берилди ал эми акыркы бөлүмдө калибринин су тұралы ой баяндалды анда бул текстке карата план мындайча түзүлөт Plan, birinci düğün dövük içine geçim çık, ikinci kalibrenin salmağı, üçüncü anın tamaktan uğusu. Demek tekstte bayandalıp çatkan okuyanı, görünüştü, anın baştalı şun, önü güçün, iretiminin plandaştırıp alıp, текстке план түзүү болот келгиле балдар бұл сүрөткө қарап текст түзгілі. текст түзүү үчүн эмнелерге көңүл бурасыңар ооба текст түзүү алгоритмин билүү керек алар төмөндөгүлөр биринчи Текстегі ойлорду бөлүмдөргө ажыратқыла. текст қанча бөлімден, же абзацтан тұрарын анықтағыла. үчүнчү ар бір бөліміні темача қойып, план түзгілі. анда эмесе балдар өзіңір түзгін текстті бұл текст менен салыштырып көргүлө жай мезгілейлі. күн чайыттай ачык болчу балдар короодо ойноп жүрүшкөн аңгыча алыстан суу көтөргөн энени карааны көрүнүп калды аны көргөн белек чуркап алдын тосуп барып колундагы чаканы ала койду ал белектин апасы болчу апасы аны мактап ыраазычылыгын билдирди балдар Sizlerden tüzgün tekst iner, uşul tekste okşuş buldu dep işinim. Anda da emin uşul tekstte plan tüzüp görülür. Plan, birinci, cay mezgili. İkinci, belekten, cardan, berişi. Üçüncü, apasının alkışı. силердин да планыңар ушундай болду болуш керек деп ишенем балдар ұлантып, улантып дилбаян жазгыла андагы ойлордун берилишине қарап, бөлүмдөргө бөлгүлө улууларга жардам берип батасын алгыла демек балдар бүгүнкү сабакта план түзүүнүн жолдорун билдиңер өз алдың арча планды негізінде текст текстке план түздүңөр бүгүнкү сабақта алған ерде ұрасты олыр арқылы бұшықтағыла. текст маңелік жақтан байланышқан екі же андан көп сүйлөмдөрдөн тұрат. ооба тұра жоп. Tekstdegi oylor ıratu berilip, abzas menen bölünip turat. Eger sizler ova degende belirleyen bolsoŋor, anda joŋar tura. Plandı ar bir sülümden alıp tüsse bolot. Joq. Plandı ar bir oydon alıp tüzöbüz. план окуянын жүрүшүндөгү ырааттуулукту сактайт ооба демек тексттеги ырааттуулук сақталыш үчүн эмнени билүү керек Сөз түрдө план түзүү керек балдар силер дагы арды бир күндүк күнүңөрдү план түзүү атқарып жүргілі. Анда емесе, эмесе кийинки жол қанча, саламатта болғыла.